Апа кеме. Ааламда алмашкысым асылымсыз. Акыйкатта эң алгачкы ашыгымсыз. Жашообуз тузсуз тамак сыяктанат, асылым сиздин бир ооз акылыңсыз. Дүнүйө караң мээрим чачпасаңыз, кызыксыз өмүр акыл айтпасаңыз, ашуусун басып өтөм сыноолордун, апаке балаңа дем акпатаңыз. Жарытып жашоону бүт күлгөнүңүз, биз үчүн өрнөк сиздин жүргөнүңүз, ээритип коёт музун жан дүйнөнүн ардагым жүзүмдөн бир сүйгөнүңүз. Турмушта эң бир баалуу керегимсиз, жүрөгүм, көзүм менин карегимсиз, кудайым кылымдарга тартуулаган кымбатым, бейишим да белегимсиз, жараткан жакшылыгын уроологон насаатчым, акылым да мугалимсиз. Араңарда бир кыз бар мен издеген. Эч бир жактан таптакыр табылбачу. Сунушумду айтайын ыргагатып, суранамын акын кыз кабылдачы. Окусам ырларыңыз эргип жаным. Бир мага жазылгандай туюп жүрөм. Акын кыз, жүрөгүмдү жараладың, ашыктым калемгерим, сизди сүйөм. Сиз үчүн ыргырайын байкасаңыз, жигитим бар деп такыр айтпасаңыз. Бүт өмүр арман болуп жашап калам, жок байке болбойт деп баш чайкасаңыз. Эй акын кыз, жүрөгүм сиз деп согот, көңүл бөлүп бир саамга байкасаңыз. Мына ушундай ардактуулар, жагымдуу күн болсун баарыңыздарга. Бүгүн биздин студиябызда конокто жаңыдан кошулган угарман үчүн, көрөрман үчүн тааныштыра кетейин. Бүгүн биздин студиябызда конокто жаш калемгер, акын жигит Асан Мамит уулу болуп жаткан кези. Асан, эми чыгармаларга кезек берели. Коомчулук тууралуу дагы сүйлөштүк. Бул нерсе керек. Анан эми чыгармачылык жаатка нукту бурайын. Дагы бир ырсаптары сизден болсун. Жаңыдан жазылган ырларбы, балким сүйүү темасыбы же мекенге арналган ырларбы, чогуу угалы. Мындай болсун, азыр эле миграцияга басым жасап калдык. Ошол Москвада жүрүп, Москвадагы көз караштар менен жазылган ырга көңүл бураган да. Кыргызда кыз көппүн деп. Ааламды жарык кылган аялдарды кадырлап, барктап билер адам барбы? Кор кылып тепсеп жүрөт кыргыз кызын чет элдин акмак айван жамандары. Көчөдө үйсүз калып нечендери, коргонор короосу жок мекендеги. Энелик сезиминен алыс калып, эх аттиң, дени сатты нечендери. Өрттөнүп, өмүр токтоп нечен кыздар, өзгөдө өлүп кеткен нечен кыз бар. Өксүймүн, өзүмдү өзүм жек көрөмүн. Эстесем өткөн күндү жүрөксүздөр. Мекенин таштап кетип бөтөн жерге, өмүрү өтөбүнө бөтөн жерде, өз кызын өзү кордоп жаткандар бар, жар салып кемчилигин бүтүн жерге. Кыргызда кыз көппүнө кордолуп азап кайгы тартып жаткан, түшүк көп терең сазга батып калган кыргыздын кыздары, эх кор болуу да, эркектер эрдик кылбай кайтып калган. Кыргыздын кыздары не кор болобу? Көбөйүп кыз келинин кордогону, күн сайын көзү жашка тегеренген кайдыгер кыз келиндер козголоңу. Бычак жеп эне кетти кыз колунан, ар бир кыз кымбат бакыт жолдорунан. Өмүрдө өзгөдөн артык турар карма бекем, катуу карма кыз колунан. Өмүрдө өзгөдөн артык турар карма бекем, катуу карма кыз колунан. Кызыл көйнөк, ак жоолук келинчегим, кезиксем деп өзүңө мен издедим. Калууң үчүн бүт өмүр мендик болуп, катаал сыноо кайгыга жеңилбедим. Татынам да периштем теңим менин, таалайым сен бакытым демим менин. Тар дүйнөдө тагдырым тартуулаган, алтыным да күмүшүм кеним менин. Өмүр жолун төлүк басып бирге, өрнөк болуп өзгөгө калалычы, өйдө төмөн жолдорду ашып бирге, кош жылдыздай көрктөнүп жаналачы деп. Баракелде. Рахмат Асан, сизге чыгармачылык ийгилик, бакыт жашоо, ден соолукту огоңуз, дагы бизге көп-көп келип туруңуз. Ыраазычылык билдирели. Силерге да терең ыраазычылык. Буюрса, эми бул соңку жолугушуу эмес, эми дагы далай-далай жолугушабыз. Келиңиз анда сизден кыска жакшы
угарман көрөр менен коштошу, жакшы тилек болсун. Ротто жалпы телегүрүчүлөр, угармандар, жалпыңыздарга көңүлдүү күн каалайбыз. Бүгүнкү оор кырдаалда жалпыңыздардан бир эле өтүнүчүбүз, бир эле тилегибиз элибизге, журтубузга эсенчилик тилеп дубада болуңуздар. Кайрадан кийинки эфирлерде сиздер менен кезигебиз деп үмүттөнөбүз. Саламатта туруңуздар. Жаш калемгер, жаш акын Асан Мамитулу бүгүн биздин студиябызга конокто болуп, суроолорго жооп берип, жаңырларын сиздерге тартуулдук. Ар бириңиздерге жашыл таарды каалайбыз, дастыркондо нан болсун, кампа толо дам болсун. Ош бир медиа менен чогуу болуңуздар.